Руслан мырза, мына президент кечээ ультиматум маселеси мага өтпөйт, мыйзамдын тилинде гана сүйлөшөм деп ачык айтты. Бул сиздерге берилген бир посыл деп коелук, ишарат болду деп түшүнсөк болобу? Бул суроолор кечээден бери көп берилип атат. Ишарат болду деп түшүнсөк да болот. Бирок бул жакшы сөз болду деп айтам. Себеби дегенде мамлекет башчы бул сөздү сөзсүз айтыш керек эле. Баягы саясий баскы, бийликке карата саясий баскы өтпөйт, саясий басым жасайм дегендерге, элди көчөгө алып чыгам дегендерге, ультиматум коюп маселесин чечем дегендерге деп атат. Бул туура. Эң негизги сөздү караш керек. Ал жерде бардыгы конституциянын алкагында, мыйзам ченеминде болуш керек деп атат. Демократиялык өнүгүп аткан мамлекетте парламенттик системага өтөбүз деп атабыз. Эски бийлик дагы айткан, азыр дагы президентибиз аны тез айтып атат, толук парламенттик системага барышыбыз керек деп. Митинг деген сөздөн коркпош керек. Бул митинг деген сөз, бул норма болуп калыш керек. Конституциянын жоболоруна ылайык кандайдыр бир жамаат коомдо болуп аткан, өкмөттө болуп аткан окуяны жакшы көрүнүш болсун, терс көрүнүш болсун, эгер чогулуп бири-бирине оюн билдиребиз десе, адан эч коркпош керек. Митинг дебейли, жолугушуу дейли, лидерди тосуу дейли, бул салтанаттуу азем дейли, ошодон бир нерсе өзгөрүп кетеби? Митинг дегенде биздин түшүнүк мындай болуп калган. Сөзсүз чыгабыз, талап коебуз, кетсин дейбиз, келсин дейбиз деп. Эгерде муну ишарат болгондо ишарат деп эми ооба акыркы кезде ар түрлүү саясий партиялардан, саясий лидерлерден ар түрлүү чакырыктар болуп кетпедиби? Жакын арада митинг уюштуруу боюнча мүмкүн кандайдыр бир мындай айландырып бурмалап бийликтин атына көп айтылып атат да. Ооба, сын пикирлер. Сын пикирлер. Ошондуктан басма сөз маалымат каражаттары кээ бир саясатчылар толук эле ошондой түшүнгөнгө аракет кылып атат да. Эгер муну Бабановго алып келсек, бул жерде тынчтык митингин чындыгында эле уюштуруп атканбыз, уюштуруп атабыз дагы эле. Эч кандай талап жок, анын бардыгы эч кандай ультиматум жок. Конституциянын алкагында митингтерди уюштуруу боюнча мыйзамдын алкагында жоболорго ылайык мэрияга жана башка шаарлардагы, дубандагы мэрияларга берип, тозобуз деген талапташтар, тилектештер көп болгон. Аэропорт стратегиялык объект болгон үчүн биз ошондой сунуш киргизкенбиз. Жер-жердеги областтар боюнча суроо болсо, алар келебиз деп бүгүнгө чейин аракеттерин кылып атканда жок, ошол жерден эле байланыштырып коебуз телемост менен деп бир салтанаттуу тосуп алуу аракетин жасап жатабыз. Эгерде соттун чечими чыгыкса, анда тыюу салынса кандай болот? Кандай кадамга барышыңыздар мүмкүн? Мыйзам боюнча эгер тыюу салынса, алар башка жерде көрсөтүүгө сунуш бергенге көрсөтүш керек. Анан эгер таза көрсөтпөй койсо, бул мыйзамды одоно бузуу болуп саналат да. Анан кандай гана жол болбосун, кандай гана бир саясий чара жасабайлы, биз бардыгын конституциянын алкагында, мыйзамдардын алкагында жасайбыз. Себеби дегенде Кыргызстанга тынчтык, ынтымак керек, бардыгы саясатташып кеттик, экономика менен да алек болуш керек. Бардык жоопкерчиликти бул митингди уюштургандар алууга даяр экен, Уланталы азыр байланышта угармандар дагы күтүп жатышат. Ошондой эле Facebook, YouTube'да жана WhatsApp'тан келгенде суроолор бар. Мен кезеги менен аларга дагы убакыт берем. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Айраша. Угата, сурооңузду кыска айттыңыз, Программа жаңы башталды. Оюнду айтып алайынчы, мен сизден сурарам. Кыскараак айтсаңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, депутаттар? Акырынан эле баштайынчы, мен кыска айтайынчы. Мына Руслан Айтбаев, сиз туура айтып атасыз. Эгерде соттор азыр уруксат бербей тургунса, тынчтык жыйынгачы, бул мыйзамды бузуу болуп эсептелет. Аны апарып Горкийдин жана эстелин апарып тыгып койгон болуп туура эмес. Ушунча адам келет деп атканда, силерди мисалы мен Бабанов жөнүндө айтып атам. Аны тосуп алуу болуп атат да, мисалы спортсмендер Нурмагомедов келди, чет өлкөнүкү. Канча миңдеген кишилер, кече Шевченко келди, канча деген миңдеген кишилер тосуп алды. Ошондой Бабанов. Ошондой Бабанов, мыйзамда жазып турду, уведомительный деп эскертип койдуңар, сотто болду. Соттор мына ушинтип мыйзамды бузуп атышат. Анан Бакыт Төрөбаевич кайтам биз менен кошо ал азыр парламентте оппозицияда Атамекен партиясы туура митингге чыгабыз. Бул да тынчтык жыйын болот. Бул мыйзамдын аткарылышы мыйзамдын үстөмдүгүн биз талап кылабыз. Мына соттордо мына ошондуктан мен айтам да, мен кече президенттин уктук, кунт коюп уктук. Бизде эч кандай кысым, басым жок. Биз болгону гана Атамекен партиясынын лидери Чотоновду, Текебаевди, Райхан Төлөгөновду, Садыр Жапаровду мыйзам менен карашына, ал жалган жала менен камалганын бардыгы билишет. Эки отурган эки
Рахмат. Эки лидер дагы билет, башка лидерлер да кайрылышкан президент. Рахмат, пикирин айтты окшойт. Суроолорго өтөлү. Эң көп суроолор эми саясий кырдаалга байланыштуу болгондо бул коалициянын тагдыры же парламенттеги депутаттардын жоопкерчилик маселеси жөнүндө болуп атат. Мына Иса жогорку кеңеште Масалиев мырза, андан кийин сиз дагы кече парламентте өзүңүз көтөрүп чыктыңыз. Коалиция таркаганга бүгүнкү күндө чыны менен эле негиз барбы? Мыйзамдык жагынан, анан моралдык жагынан алганда, Бакыт мырза. Моралдык жагынан, коалиция тараткаш керек. Анткени СДПК партиянын саясий көз карашы бөлөк жакта, СДПК фракциянын саясий көз карашы башка жакта болот да. А бирок фракциянын ичинде ал жерде 2 эмес дагы 3кө дагы бөлүнүп кеткендер биз байкап атабыз да. Ошого бул жерде өзү биринчи фракция ичинде алар өзү келишпестиги бар. Экинчи маселе бул позициялардын кеткен. Бул жерде ажырым бар. Бул жерде ачык айтканда, эгерде биз жаңы көз караш, жаңы күч, жаңы дем деп айтсак, анда бүгүнкү күндө мында моралдык жактан жаңы коалиция түзүш керек. Моралдык жактан жаңы коалиция. Анан сиз айтып кетпедиңизби? Биз азыркы коалициянын легитимдүүлүгүн биз көтөрдүк. Легитимдүүлүк Ата журт республика Ата журт фракциясы кирген. Анан кийин бул жаңы коалиция деп эсептелинеби? Эгерде жаңы коалиция эсептелинсе, анда бүт баарын жаңыдан башташ керек эле. Жаңы өкмөттүн башчысын сунушташ керек эле, программасын биз бекитиш керекпиз, курамын бекитиш керекпиз, жаңы башка. Ошондой кийин 75-чи беренен негизинде төрага өзүнүн ыйгарымдуулуктарын тастыкташ керек эле. Андай болгон жок. Бул жерде маселе чыгып атат да. Бул легитимдүү коалиция, легитимдүү эмеспи? Эми азыр бунун боюнча юристтер карап атышат. Бирок мыйзамда ошол коалицияга кантип кирүү боюнча андай жазылбай калган экен. Ошону азыр биз карап атабыз. 2018-жылы республика Ата журту көпчүлүк коалиция өзүнө кошуп алганда бул маселе көтөрүлдү беле? Айттыңыз беле ошондо? Эмне үчүн мындай болуп атат? Жок, Масалиев аны 4-5 жолу айтып келатат. 4-5 жол. Бул мен биринчи аны мындай чындык айтканда мындай кош көңүл койдум да. Анан кийин аны анализ баштасам, анан кийин карасам, эми жаңы коалиция өзү негизи коалиция кимден турат? Фракциялардан турат. Ал жерде жазылган жок да, коалициянын фракция деп. Жазылган жок да. Курамында фракциялар турат. Ошон үчүн бул жаңы коалиция деп эсептейбиз биз. Руслан мырза, сиздин пикириңиз кандай? Бул коалицияга республика Ата журт кандай тагдыр менен барып кошулуп калдыңыздар эле? Азыр бул фракциянын өзүнүн ичинде дагы 2-3төн ажырым бар экендиги, көз караштары ар башка экендиги белгилүү да, лидерге байланыштуу айтканда. Туура, рахмат. Бул биринчиден бул маселени канча талкууласак да эч маселе чечилбейт. Себеби дегенде бунун баары саясий оюн. Эмне үчүн? Себеби дегенде көпчүлүк коалиция бул бийликке байланыштуу, бул социал-демократтарга байланыштуу. Андан кийин ал айландырып лидер фракциялар айта берсе боло берет. Бул мыйзамга туура келбейт, бул мыйзамга туура келет деп, ал чечилбейт. Андай болсо азыр оппозиция сотко берсин. Мынакей көпчүлүк коалиция туура эмес кабыл алып туруп республика Ата журту депчи. Адан бир нерсе чечилеби? Адан Кыргызстандын экономикасы өнүгөбү? Адан ынтымагы бир өзгөчө болобу? Эчтеке болбойт, бирок биз жогорку кеңештин ичинде талаш тартыш жарата берсек болот да, баягы коомчулук пикир жаратыпчы. Бул эми көпчүлүк коалициядагы лидер фракциялардын жана ошондой эле депутаттардын ынтымагына карата болот. Эгерде көпчүлүк коалициядагы депутаттар бекем болсо, лидерлер эгер бекем болсо, анда бирөө баягы айтып аткандай предложение же болбосо бирөө дагы бир примечание болуп алып кире берет, чыга берет, андан эчтеке маселе чечилбейт да. Маселе чечилбейт. А мыйзамдын алкагында көпчүлүк коалицияны карап көрүп, анын келишимин карап көрүп, келишимде мындай жок экен, керек болсо муну кайра бузуп туруп, кайрадан өкмөт куруш керек деп талаш тартыш жарата берсек болот. Бирок аны эчтекеге алып келбейт. Себеби дегенде социал-демократ партиясыны азыр айтып аткандай моралдык жактан ал көптөн бери эле бир оппозицияга кетсе болмок. Социал-демократтар Кыргызстанда жалпы айталы канча жылдан бери башкарып келатышат. Керек болсо социал-демократтар Россакан Отунбаевадан баштап 3 президент чыгарышты Кыргызстанда. Биз башка депутаттар ошолорго атаандаштык, туруштук бере алдыкпы?
бере алган жокпуз да. Баягы эски бийлик убакта мына республика ата журт партиясы менен республика партиясы биригип чоң саясий күч кылып атаандаштык кылып чыктык. Экинчи партия болуп келдик. Экинчи партия болуп колубузду сундук социал-демократтарга. Жол бирге коалиция түзөлү деп. Коалиция түзүлгөн жок да бизде. Оппозицияда калдык. Оппозицияда калганын сыртында мына Бактыр Кешев жакшы билет. Оппозицияга тиешелүү болгон эки комитеттин эмес, комитеттин төрагасы эмес, комитеттин орун басарларынын төрагасын добуш бербей коюшкан. Негизи бул коалицияны таркатуу маселеси азыр эмне үчүн ушунчалык байма-бай көтөрүлүп атат да? Бул өкмөттү кетирүү, таркатуу аракетинин эле бир багыты катары кароого дагы болобу? Биз оппозицияда маңайдагы фракция болгондон кийин биз аны айтып чыктык, айтып баштап атабыз. Азыр Руслан Айтбаевич эми бул бар жок добуш менен чечилет да. Ооба. Ошон үчүн добуш бизде азыраак. Атамекен фракция менен 25 добушубуз эле бар. Ал эч нерсе чечилбейт. Бирок биз ошону айтыш керекпиз. Бүгүнкү күндө бул тарых, бул аз өтүп чечпеши мүмкүн. Бирок кийин стенограммада калат. Бул кийин стенограмма калат. Кийин убакыт өткөндөн кийин ушу төраганын азыркы иштеп атканын мыйзамдарга, токтомдорго кол коюп атат, буйруктарга кол коюп атат, жана башка нерселерге кол коюп атат. Бул легитимдүү болгонбу, легитимдүү эмеспи деп кийин өзүн дагы балким ушу чыгып калышы мүмкүн. Ошол дагы ойлонуп коюш керек. Анан кийинки өкмөттүн бул легитимдүүлүгү барбы жокпу деп аны дагы тактап коюш керек. Ал мага төрага айтып атпайбы? Анда сиз өзүңүз Конституция палатага жазыңыз арыз депчи. Мен жазбайм ал жака. Ал жазыш керек. Анткени ага коркунуч бар. Ошон үчүн Руслан Айтбаевичтин баягы оюна мен кошулам. Бул коалиция тарабай, бул эч нерсе баягы өзгөрбөй экен. Бирок мен айтат элем, эгерде жаңы коалиция түзүлсө, биз мисалы жаңы коалиция түзүлсө, биз бүгүнкү күндө элдин талабы эмне болуп атат? Азыр экономика өсүп атат деп цифра менен көрсөтүп атат. Бирок элдин талабы башкача болуп калган. Азыр аны цифрасы менен көрсөтүп атат экономика өсүшү боюнча. Бирок ал сезбей атат. Анын талабы башкача болуп калып атат да. Өкмөт ошол талапты анык мындай канааттандыра албай атат да. Мына ошол жерде. Ошон үчүн азыр жаңы коалиция түзүп, жаңы структура кылып, жаңы кадрларды алып келип, кадрлар чечкиндүү кадрлар. Ошо кадрларды алып келгенде ошо министерство лидерлерди алып келиш керек. Мен айткан лидерлер идея менен келген балдарды алып келиш керек. Жөн эле мен мейли сиздики туура деп жетекчилерди алып келбей, чынында мындай идеясы бар, жеке көз карашы бар сөздү айта алган. Коркпой приказ жасай турган, коркпой токтом кол кое турган. Эмне болуп атат азыр? Жок андай нерселер.